талқыланып, қалғандарын өзгертіс талқысын касация аппаратын олар. Ярым жатпай, тұрмасамыз үшін, бұқтың сағатты, жатқан өзгертай, төрі алқы үшін судьялар болды. Сол үшін жатқан үшін үшін. Соттун чечимин түшүндүрүп коюп бизге мындай жөнөкөй тил менен. Эми мына жогорку сот пробацияга чыгарды. 82-чи бирими менен кылмыш жаза процессуалдык кодекс менен 3-5 жыл ошол эркинде ажыратуу ал калып атат, бирок 3 жыл пробация. Эгерки баягы условный деген срок бар эмес да, ошо пробация 3 жыл. 3 жылдын ичинде пробацияны өтүп туруп, эч кандай баягы мындай кылмышты бирдемпе поступок кылбаса, кийин баягы өзүнүн ордуна бары керек. Демек азыр абактан чыгара алат да, э? 10 күндүн ичинде токтом даяр болгондон кийин булар баягы тиги СИЗО жака катып ошол документти жөнөтүшөт, ошону менен аяктанышат. 3 жылдык пробация деген бул 3 жыл ошо барып туруш керек да, пробациялык көзөмөл органына. Пробациялык көзөмөл органына сөзсүз барып туруш керек. А бирок баягы айыптоосу, жазасы күнөөлүү деп эле табылып калды, э? Күнөөлүү деп табылды. Убактылуу сыноо мынакей, мына сыноо жок мынакей, азыр өтүп он күндүн ичинде даяр болот деди го документтер, ошо буюрса он күн ичинде чыгарып чыгып калат. Рахмат баарыңыздарга, рахмат колдооңуздарга, чоң рахмат. Биз ушул күндү күткөнбүз, болоруна ишенгенбиз, акыйкаттык бар экен, демек болот, кудай буюрса. Дагы ийгиликтер алдыда силерге дагы элге, журтка рахмат. Эл бар, журт бар, ушул анан биз бар, аманчылык болсун. Биз аябай сүйүнүп атабыз жарандык коом. Канча жолу мына туугандары коомчулук менен соттордон сотторго жүрдүк. Бир жылдан ашып кетиптир. 21 августта баягы камаган күнү дагы чогуу жүрдүк эле ГКНын астында. Ошондон бери канча соттон сотко болуп жүрөктөр сыздап мына туугандарын көрүп андан жаман болуп кыштын бычыраган күнү келип атышты ат башынан. Анан менин оюм боюнча жалпы толук акташ керек эле, анткени кылмыштын курамы жок бул жерде. Конституциянын чегинде болгон жарандык өзүнүн эмеси, ойлору. Бул жерде кылмыш жок болгондуктан толук акташ керек эле, бирок андай болбой жарым жартылай болуп азыр эми бошотту. Ал жагына аябай сүйүнүп атабыз. Бирок 3 жылдык пробация дейт. Мен жеке адам катары бул ушул пробация менен чыгарууну мындай бир муну да бир кыйтырлык механизм катары көрөм. Мындай бир эмеден кайырмактан чыгарбайрак эркиндикти дагы эле кармап бербей турууда, бирок түрмөдөн чыгаруу. Чыгаргандыгына өтө сүйүнүп атабыз, анткени канча сыгылып эл дагы үй-бүлөсү дагы чүдөдү. Бирок Кыргызстандын мыйзамы, конституциясы толук иштеш керек. Ал үчүн бул киши толук туура ишти кылган, эч кандай бир жанагындай башаламандыкка чакырган эмес, өзүнүн нааразычылыгын билдирген. Ал баары мыйзамдуу, конституция боюнча иш кылган. Ошон үчүн мен жалпысынан чыкканына аябай сүйүнүп атам. Эгер мыйзам толук Кыргызстанда иштей турган болсо, акталат болчу.